Таттуу күндөрдү орозо кандай бизге таттуу болсо, мунун сообу да ошондой таттуу болот. Баардыгы ушул күндөрдө дагы бир жолу өзүбүздү кайрат кылып, өзүбүздү колубузга алып, бир сооптуу иштерди иштеймин, сооп табамын деп дагы бир жолу ниет кылалы. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам дагы хадисте айткандай, кимде ким Рамазанды ыйман келтирип, Алла Тааладан сооп үмүт кылып тутса, өткөн кеткен күнөөлөрү кечирилет дейт. Баардыгыбыз сооп үмүт кылалы. Азыр мына окуган аяттарыбызда кыяматка баардыгыбыз барат экенбиз. Алланын астына барганда: "Роббиржиуни лаалли а'малу салихан фима таракту". Келла. Куранда көрдүңүздөр, адамдар: "О Аллахым, мени кайра артка кайтарчы, мен ошо калып кеткен, таштап койгон жакшы амалдарымды кайра кылайын", – деп ушинтип жалынып жалбарат экен. Бирок анда "Жок" деген, "Жок" деген гана жооп келет экен, "Жок" деп. Бул дүйнөдө, урматтуу бир туугандар, пересдача деген түшүнүк бар, билесиздер. Окууга быйыл өтпөсөң, эмки жылы өтөсүң. Азыр ийгиликсиз болуп калсаң, эртең ийгиликтүү болосуң. Быйыл кыла албай калган ишиңди эмки жылы кайта кайталап кылсаң болот. Биякта пересдачанын саны жок. Бирок кыяматта пересдачасы жок жерге барабыз. Бир бардыңбы, кандай барсаң, ошондой гана абалыңды табасың. Урматтуу бир туугандар, баардыгыбыз келгилечи, ушу орозолордо дагы бир жолу өзүбүз ниет кылып, Алла Таалага сөз берип, мен ушундай Алла Таалага өзүм таң калып калгандай бир сооптуу ишти кылам, мени ушул ишти мен ушу кылдымбы, ушул ишти да кылып койдумбу деген бир таң калган бир сооптуу иш кылам да, ошол ишимди, Алла Таала, сен гана билесиң, анан мен гана билем, эч кимге айтпайбын деп бир сөз береличи. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам хадисте: мурунку үммөттөрдөн бир ушундай үч жигит тоого чыгат дейт. Тоодон анан ушинтип келип туруп, бир үңкүргө кире калышат экен. Үңкүргө киргенде Алла Тааланын буйругу менен ушу үйдүн көлөмүндөй болгон таш ушинтип тоголонуп келип туруп, баягы үч жигит кирип кеткен үңкүрдү тосуп калат деген. Элестетеличи, карасаңыздар, чыккан мүмкүн эмес болду. Эч бир ал жерден бир себептер дүйнөсү токтоду. Ошол учурларда бири бирине кайрылып: "Бул жерден баары бир чыга албайбыз, ушунча тоодой болгон ташты түртүп чыга албайбыз, бизди бияка кирип кеткенибизди да эч ким билбейт. Биз бир гана Алла гана билген, анан өзүбүз билген ушундай бир жакшы ишибиз болсо, ошону ортончу кылып, Алла Таалага дуба кылалы", – дегенде, биринчиси отуруп: "О Аллахым, сен ата энени сыйла дегенсиң, сенин буйругуңду аткарганга аракет кылдым. Менин картаң ата энем бар эле, ошолордон мурун такыр балдарыма дагы тамак берчү эмес элем, өзүм дагы ошолордон мурун иччү эмес элем, дайыма аларга ичирип туруп, анан ичирчү элем. Бир күнү кечинде сүт саап келдим. Келгенимде балдарым ушинтип аяктарыма жабышып: "Атаке, ачка болдук, сүт", – деп атат эле. Бирок карасам, баягы ата энемдин сүтүн бере коеюн десем, экөө тең уктап калыптыр. Кызуу уйкуларын ойготкондон корктум. Сүттү коюп кое турган болсом, балдарым ичип алат, бир кезде ойгонуп, сүт кана десе, сүт жок болуп калабы деген корктум дагы, ушинтип кармап тура бердим", – дептир. "Ошо менен эртең менен таң аткан кезде ата энем ойгонду, барып туруп, анан сүтүн берип, анан балдарыма бердим", – деген. "Эгер ушул нерсем, Алла Таала, сени ыраазы кылган болсоң, биз ушу турган азаптан кутул", – дегенде, баягы үйдөй көлөмдөгү таш ушундай чыкты дейт. Бирок ал жерден чыгып кете алышпайт эле дейт. Урматтуу бир тууган, хадистерди, пайгамбарыбыздын оозунан чыкканды жөн эле информация үчүн угуп койбойлучу, ар бирибиз жүрөгүбүзгө киргизеличи ушуну. Көрдүңөрбү, ата энени сыйлоонун баркы, көрдүңүздөрбү? Кимибиз ошентип алабыз? Кечинде шам убакытта уй саап келип, таң аткыча, ошо канча саат болсо, ошентип ошо ата энем ойгонгончо деп күтүп тура алабызбы? Бир өзүбүзгө суроо берип коелучу. Азыр дүйнөдө 8 миллиард адам болсо да, бир адамды ошентишине мен ишене албайм, карасаңыздар, ошентип таң аткыча туруп турушуна. Анан экинчи киши дагы дуба кылды дейт: "О Аллахым, өзүңө маалым, ушундай бир сулуу кыз бар эле, мен аябай жакшы көрөт элем. Дайыма ошого өзүмдүн кумарымды кандыргым келет эле, бирок мен ошону сунуш кылат элем, ал баш тартат эле. Бир күнү ал муктаж болуп, менден акча сурап келди. Ошондо акча бердим дагы, жаман оюмду сунуш кылдым. Ошол учурларда «Кудайдан коркпойсуңбу?» деген сөз болду. Ошондо ошол сөз таасир алдым дагы, баягы колуна берген акчаны да жөн коюп, аны жөнөтүп ийдим, тооба кылдым. Кудайым, ошондон ал ойго жологон жокмун. Алла Таалам, эгер ушуну кабыл кылган болсоң, бизди ушул азаптан кутул дегенде, таш дагы жылып кетти дейт. Көрдүңүздөр, урматтуу бир туугандар, таш жылганда, бирок ал жерден да чыга албайт элек дейт. Адам намысын кармагандык. Могу жерде 95% мына жаштар отурабыз. Намысты кармагандык кандай адамга күч берет, кандай Алла Таала ошондон сырларды көрсөтөт, ар бирибиз сабак алалы. Үчүнчү адам колун көтөрдү дейт: «О Аллахым, мен ушинтип адамдарды алып келип иштетет элем, акыларын берип иштетип, баарынын акысын берип атканда, менин бир кызматчым акысын албай кетип калды. Акысы арзыбаган нерсе болот эле. Ошо акысын кой, ушул бечаранын акысын сактайын, аманат болсун деп, ошону куудуруп мал кылдым. Ошо аманаттын берекеси менен көбөйүп кетти. Коро коро кой, коро коро уй, төөгө айланып кетти». Канча бир убакыттан кийин баягы адам кайтып келди: «Эй, кожоюн, акымды бербейсиңби?» — деди. «Ошол учурларда мына бир коро малды айдап кет десем, мени шылдыңдабачы, сени шылдыңдаган жокмун, сенин акың кичикей эле, бирок аманаттан корктум дагы, мен сактап койсом, Алла Таала ушундай береке берип, көбөйүп кетти деп, баардыгын айдатып жибердим. Алла Таала, ушул сырым, ушул кылган ишимди эгер кабыл кылган болсоң, ушул кылган ишимен ыраазы болсоң, сен бизди ушул азаптан кутулт дегенде, таш ушундай ачылып кетти. Андан кийин үч жигит ошол жерден чыгып кетти» деген. Урматтуу бир туугандар, баардыгыбыз мындан ойлонолу, ата энени сыйлоонун даражасы кандай экенин ойлонолу, намысты кармоонун даражасы, абийирди кармоонун, бирөөнүн абийирине кирбөөнүн даражасы кандай экенин ойлонолу, аманатка бек туруунун даражасы канчалык экенин ойлонолу. Урматтуу бир туугандар, келиңиздер, буну ушундай болуптур деп эле таарых катары угуп койбой да, баардыгыбыз бир ниет кылалычы. Ар бир иш ниетке жараша болот. Урматтуу бир тууган, эй Аллахым, мага ушундай бир жардам берчи, мен сен гана билген, анан мен гана билген, мен ошо ишти көрүп алып дагычы, орустар «неужели» деп коет, билесиздер, «неужели ушуну мен кылдым» деп таң калып кала турган бир иш кылайынчы өзүм, ушуну мени кылдырдыңбы деп туруп, бирок ошону эч кимге айтпайынчы, Аллады сенин гана ыраазылыгың үчүн кылайын, ошо мени менен топуракка кошо көмүлүп кетсинчи деп бир ниет кылып коелучу. Урматтуу бир туугандар, бул дүнүйөдөгү жардамы. Алла Таала, көрдүңүздөр, ахиретке жанагындай чоң сооптордун жардамын жаннат менен, Алла Таала жамалын көрсөтүү менен, пайгамбарыбыз менен фирдауска бир кылуу менен, жыргалчылык менен тосуп алаарын унутпайлы. Баардыгыбызга Кудайым күч кубат берсин, орозолорубуздун артына аман эсен жеткирсин жана аятта келгендей, барып туруп «Алла, кайра жер бетине жөнөтчү, мен кылып келейин» деген арманда калбай, барган учурларда кылган ишибизге ыраазы болуп, ошол жерде Алла Тааланын момундар үчүн даярдап койгон жыргалчылыгын көрүштү ар бирибизге насип кылсын, орозолорубузду кабыл кылсын.